Өлкөдөгү курукрагы менен ооруган кыз келиндердин саны жыл сайын көбөйүүдө. Мисалы, бир жыл ичинде болжол менен 600'гө жакын аял бул илдетке чалдыкса, анын жарымынан көбү жашоо менен кошо айтышат. Адистердин айтымында бул дарт бир күндө эле пайда болуп калчу илдет эмес. Ал көп убакыт бою билинбей өрчүп, өтүшүп кеткен учурда өлүмгө алып келет. Рак молочной железы сейчас вышел на первое место. Акыркы жылдары көкүрөк рагынан каза болгондордун саны өсүүдө. Эгерде бейтап оорунун баштапкы стадиясында кайрылса, толук түрдө айыгат. Ал эми өтүшүп кеткен учурлардын көбү өлүм менен аяктайт. Андыктан 40 жаштан жогору жаштагы аялдар жылына бир жолдон кем эмес текшерилип, маммографиялык аппаратка түшүп турушу шарт. Ага чейинки курактагылар ай сайын текшерүүдөн өтүүсү кажет. Залалдуу шишик оорусу жүрөк кан тамыр ооруларынан кийин келе өлүмдүн саны боюнча экинчи орунда турган коркунучтуу илдет. Жалпылап айтканда, рак бул организмдин каалаган бөлгүн дартка чалдыктыруучу 100'дөн ашык оорунун жалпы аталышы. Мировая статистика говорит о том, что рак от 30 и выше. Дүйнөлүк статистика рак илдетине 30 жаштан жогору курактагылар чалдыгарын көрсөтөт. Бирок көбүнчө бул илдет 40 жаштагыларда катталат. А бизде 25 жаштан эле көкүрөк рагына чалдыккандар көп. Оорунун деңгээлине жараша дарылоонун да баасы кымбат болот. Эң негизгиси илдетке чалдыккан аялдарга психологиялык жардам, колдоо көрсөтүү маанилүү. Азыркы тапта улуттук онкология борбору жергиликтүү жана эл аралык эксперттердин катышуусунда онкологиялык ооруларга каршы күрөшүү программасын даярдады. Программа онкологиялык жардамдын сапатын улуттуу өзгөртө турган негизги медициналык кызматтарды камтыйт. Учурда тиешелүү документ өкмөттүн кароосунан өтүп, бекитилиши күтүлүүдө. К сожалению, с тем, что у нас в течение нескольких лет пока еще до сих пор никак не запускается новая национальная программа по онкологической помощи населению. Бир нече жылдан бери ар кандай көйгөйлөрдөн улам онкологиялык ооруларга каршы күрөшүү жаңы улуттук программа ишке кирбей келет. Бул программа толугу менен иштелип чыккан, документтери бар. Быйыл кабыл алынат деп күтүп жатабыз. Анын алкагында онкологиялык оорусу бар бейтаптар үчүн дары-дармектерди сатып алууга жана башкаларга бюджеттен каражат бөлүнмөк. Ошондой эле программанын алкагында аймактарга да шарт түзүү, тагырагы убагында медициналык консультация алуусун уюштуруу керек. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун маалыматы боюнча дүйнө жүзүндө ар бир 5-чи адам рак илдетке чалдыгат. Ар бир 8-чи эркек жана ар бир 11-чи аял ушул оорудан көз жумат. Адистердин айтымында бул илдет менен ооругандар убагында дарыланса, айыгып кетүүгө толук мүмкүн. Буга байланыштуу дарыгерлер жылына бир жолу текшерүүдөн өтүп турууга чакырат. Элиза Нурматова, Перизат Куттубекова, Нуркамиль Асанов, Ала Тоо 24.